Güzel. Bu kuş kereken eken bu kitapta. Baldarımızdan. Baldarga da kuş kereken eken de bunlar. Bugün daha bir ата-эненин бурчун көрүүдөбүз. Бир окуу долбоорунда биз ар бир окуучунун үйүн көрдөө орто мектебинин мугалимдери келип баягы саякат жүргүзүбүз деп десем да жаңылышпайм. Бүгүн кереметтин үйүндө апасы гана кандай иш-чаралар көрүп атасыздар? Мына эми өзүңөр көрүп тургандай биз ушул китептер менен кечкисин бир маал окуп атасы көз кереметке жакшынакай жомоктордо окуп беребиз. Керемет анан сага апаңдын менен атаңдын окуган жомоктору сага жыйынтык берип атабы? Ооба. Сага кайсы чыгарма өзгөчө жакты? Мага бул турмуштук жомоктордогу аташкан адам жакты. Азаматсың. Бизге ушундай өнөрлүү дагы ата-энелер келген экен. Азыр балдарга ырдап беребиз деп атышат, бийлеп беребиз деп атат. Кошо бийлейбиз э, балдар? Таасири абдан чоң болуп, мына өнөрлүү балдарды чыгарып аткан экен. Анда эмесе ырчылар гана эмес, бийчилерге да күбө бололучу. Кана балдар. Азыр ата-энелер эки командага бөлүнүп алдык. Биринчи
birinci komanda top-togu adeller ve okuçlar adamlardan başkalan kızların adını yazasa, ikinci komanda adeller ve okuçlar bitti. Bu tamasından başkalan baldarın adını yazasa, kimle kim görüp yazıp birinci uçsa, o şov utuşka ye olur. Emese, kana başladık.